Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан замандаштар, амансыздарбы? Бүгүн биз метро Текстильщиктин бешинчи выходунан чыккандан кийин мосттун үстүндө жайгашкан Мост Смартка келдик. Бул жерди Санжар инибизге өткөрүп бергенбиз. Жаш бизнесмен мына мекендештерге өзгөчө арзандатуу акциялар менен телефондорду алып келиптир. Арзан айфондор бүгүн тартылат, арзан телефондор тартылат, баардыгы таза, жаңы телефондор, бэушный телефондор эмес. Андыктан кичипейилдүүлүккө группалар менен таратып, жакшы каалоо тилек жазып, комментарий калтыра кетиңиздер. Бешинчи выходдон чыккандан кийин нарак менен чыксаңыздар дагы болот, бул жак менен чыксаңыздар да болот. Мына бешинчи выход. Бул метро Текстильщикте биздин кыргыздардын кийим дүкөндөрү аябай көп жайгашкан, чайханалар бар, Карга Москва деген бул жакта бар. Кыскасы, туугандар, жүрүңүздөр, толук маалымат берелик. Экинчи кабатка бул жагынан көтөрүлсө дагы болот, бул жактан дагы көтөрүлсө болот. Мост Смарт ошол жерден көрүнүп турат. Стеклолорду 1199 рубльден басып берип атыптыр. Калганы, шүгүр, бул жакта детский кийим саткан дүкөндөр бар, чайханалар бар, туугандар. Мынакей, киреликчи. Ассалому алейкум, Санжар. Салам алейкум. Кандайсың, укам? Иштериң жакшыбы? Иштеп атасыңбы? Кудайга шүгүр. Кандай болуп атат? Алтасың. Жакшы, Кудайга шүгүр. Ар дайым билесиң, биз рекламаларды өзгөчө оюндар менен тартабыз. Бүгүн сиздерге, туугандар, инибизден өзгөчө жакшы жаңылыгы бар. Мына этно чехолдордон мына мындай ар кандай расцветкалары менен, ар кандай оюма чиймелер менен, негизи булар 1500га сатылат экен. 1500 рубль. Ооба. 15 адамга таратып келген адамдар болгон болсо дейт, жакшы комментарий жазып, 15 адамга таратып келгендер болгон болсо, биринчи келген 15 адамга ушулардан берейин дейт да. Мына чындыгында жакшы чоң курбандык кылып атсың, укам. Жакшы. Ишиңе ийгилик болсун. Эң көп жөнөтүш керек, көп группаларга, көп адамдарга бөлүшүш керек. Даже качествосун да көрүп койсоңор болот. Бул анан только айфондорго. iPhone 11ден баштап iPhone 15 Pro Maxка чейин бар. Только iPhone телефон көтөргөндөргө десем болот. Молодец. Бир жолу айтканда өзүнүн гарантиясы өчпөйт, өчпөйт. Эң өзгөчөлүгү. Жакшы. Бул негизи кандай кетти атат? Жакшы эле кетти абы негизи азыр? Жакшы кетип атат. Мына калп айтпасам, үчүнчү партиясы десем болот. Анан үчүнчү партиясын заказ бердик. Мындай жерип түшүрүлгөн чехолдор дагы бар экен, туугандар, караңыздар. Тоже буларда да. Ачса болот мына. Болот, болот. Болобу? Ачып койсоң. Ага, кыргыз мына, жок, мынаны кыргызбыз мына. Мына өзүбүздүн Арсен досубуз дагы көтөрөт мына ушундай. Ушул жерден алдың сен дагы, а? Ушул жерден алдың. Бул канча бул? 1500 рубль. Бул дагы 1500бү? Ооба. Бул дагы 1500, ал дагы 1500. Же бул кымбатыраакпы же? Жок, 1500 рубльдан. 1500 рубльдан, а? Качествосы эң сонун. Высший экен ушул. Жакшы. Айфондор көп келди, арзан келди деп атам, кам ошолорду сүйлөшөлүк мына. Эми айфондордон эми аз-аз модельдерге бар. Анан калган памяти туура келбесе, цвети туура келбесе, заказ берсеңиздер да заранее жазып коюңуздар. Биз сиздерге, сиз заказ бергениңизге чейин биз даяр кылып коебуз да. Келгенге чейин сен айткан расцветка, айткан жана памяти менен алып келе бересиң. Сразу даярдап ушул жерге алып келип коебуз. Аябай жакшы. Келер алдында наушниктер. Санжарга чалып коет экенсиздер да, значит. Оригинал немелерди алып келгенбиз. Наушниктердиби? 4500 экен, а? 4500ден, 1500ден баштап жакшы качество. Ошондой эле мидин өзүнүн оригинал зарядниктери бар, 2500ден. Издегендер болсо. Бул жакта копияларын алып келип койгонбуз. Бул 800 рубль да болот. Бул жакта ошондой эле смарт сааттар, детский сааттар бар. Мына смарт сааттардан бир көргөзбөйлүкпү? 1,5га подарокко берем дегендер билбей жаткан болсо, эмне беришти? Ушуну мага жакты да булар. Эң сонун болот. Башкача экен, телефон ордунан колдонсо болот да мына. Болот. Сим карта түшөбү эмне буга? Буга только телефондун эмеси менен. Электронныйбы? Электронный Android болот. Анан зарядкасы өчүп калыптыр. Негизинен эң алдыңкы иштетип бересиңби? Премиум оригиналдан кийинки качествосы менен айтканда. Канча ушунун баасы? Мунун баалары 3500 рубльдан болот. Детский сааттар. Детский Машинага сааттар. керектелүүчү видео камералар, ошондой эле үйгө. Стабилизаторлор бар экен. Бул кандай, жакшы иштейт экен стабилизатор? Жакшы. Канча тыйын экен муну? Мунун тыйыны 4500 рубльдан болот. 4500дөн. Бул жакта видеорегистратор, үйгө. Үйгө камера коем дегендер болсо, мына магазинге камера коем дегендер болсо, мына ушул камералар. Память кандай экен буларда? Бул 128 немеге чейин тартат, 2 жуманын записин неме кылып берет, жазып берет. Телефонго улап алса болобу, кандай? Телефонго да уласа болот. Биз өзүбүз дагы койгонбуз негизинен, өзүбүз дагы колдонобуз. Ушундай телефон. Колонка, эмне керектелүүчү болсо. Видеорегистраторлор. Мына видеорегистратор мен алып итке койгонмун, аябай жакшы, кереги, пайдасы тиет. Салонду дагы тартат, алды дагы, алдын дагы тартып кетет. Ушулар жакшы экен, сайып коесуздар болду. Машинкалар бар экен, колонкалар бар экен, туугандар. Оригинал зарядниктер бар экен анан. Бул жакта Android. Android. Мен айфонго түшүнбөймүн, арзаныраак андроидтердин барбы дегендерге, мына эжекелерге кандай андроидтер сунуштайсың экен? Ошо алып көргөзбөй. Так. Баасы дагы арзаныраак болсун. Баасы. Телефонго, WhatsAppка, YouTubeка киргенде болсо болду бизге. Только новый телефон сатабыз. Гарантиялар берилеби, кандай? Гарантиялары бир жыл болот. Стекло, чехол полностью подарок болот. Samsung A15, өтө жакшы чыккан бул телефон, бюджетный, дизайндары дагы. Память кандай бул? Памяттери 128 гигабайт. 120. Бир жыл гарантиясы менен. Бир жыл гарантиясы менен. Ошо сервисный, прямой заказ. Тыйыны канча мына? Мунун 14 500 рубльдан болот. 14 500. Ончо мынча бузула бербеген телефон болсо керек бул, а? Бизде азыр в основной эле телефон азыраак сатылганы үчүн биз бул жакта в основной элдин көп эле мындай өзүм деле карадым, анан өзүм мына бир кызмат кылайын дедим элге бул жака. Бузулган телефондор. Бузулган телефондорду полный ремонт кылам. iPhone болсо iPhone, Samsung болсо Samsung, любойун проблемасын чечебиз да. Ламинаттан басып берели мындай телефондорго. Эми экраны сынып келгендерге болсо биз защитный стекло, пленкаларды биз подарок сактап беребиз. Молодец. Ремонттун любой условиясын мен өзүм жасаймын да. Молодец, аракетиң жакшы мына. Бул жакта күтүп отурганы дагы. Ушуну жакшы кылыпсың да. Келгенде билесиңби, ушул отурган место жок деп эле айта берет элек, а? Жайлапсың ошону. Молодец, кылдык. Өнүгүү бар, молодец. Молодец, мына Санжар энебизди колдоп, негизи келип ар дайым поддержка кылган эжекелер дагы бар экен, а? Бар. Батасына берген эжекелерибиз бар. Анан көп учурда бул Санжардан кейип атат. Биздикилер деп, мага келбестен башка жактарга барып атат деп атат да, Санжар жабылып калды депчи. Ооба. Ошондой болуп атат экен да. Болуп атат. Эми бул жакта да орус башкалар бар да, башкалар бар. Адрести жакшылап көрүп алыңыздар, көрүп алыңыздар. Буюрса ушул жерге келип алып кете бересиздер. Алып кетип, телефонуңуздар бузулуп аткан болсо, телефонуңуздарды ремонт кылып кете бересиздер. Гарантия менен биз иштейбиз. Мына телефондорду доставка кылып бересизби? Мындай телефон керек эле десе, кандай болуп атат ал жактары? Доставка саат бизде доставщиктер бар. Саат 6дан кийин заказ берсеңиздер, 6-7ден кийин биз жеткирип беребиз. Гүлсүлүү менен алып барып берсе болобу, кандай? Болот. Үлкөн статустарынан көрүп калдым да. Ооба. Бир жигит iPhone, эми кыйын, балдар көп экен, молодец. Көз тийбесин. Пакеттерге салып, Dyson майсын ошо гүлсүл кылып кызын алып барып бердиңер окшойт, а? Статус. Полный ал жак, ошол жака чейин биз алып барып беребиз. Үй бүлө, ата энеңиздерге дагы подарка берип туруңуздар ошондой гүлсүлдөрдөн, телефондордон. Мына эми iPhone көтөрбөйт го чоңдорубуз. Да, Dyson заказ бергенбиз, ошо Dyson'дар дагы келип атабы? Келип жатат. А мындай мыштар бар экен, наушниктин кымбаттары дагы бар экен, өтө мындай чоң. Микрофон бар экен, а? Жаңы баштагандарга микрофон. Ооба. Блогерчиликти баштагандарга. Мына защитный стеклолор бар. Бул канчадан булар? Эң эле айфондордун немеси, лидери десем болот. Оригинал стекло. Булардын баасы 1000 рубльдан. Так, бунун даже качествосын деле көрсөтөбүз буну. Жаман кымбат жана кылат го, сенде 1000 эле рубль. Ооба, булардын негизинен торговый центрлерден 2000ден, 2,5дан бастыргыздым дегендер да болуп калды. Негизинен өтө сонун, отдельно упаковкада келет. Мынакей, даже азыр качествосын деле көрсөтөйүн. Өтө бышык айфондорго да, только болгондо сына бербейт. Вообще сонун качество. Стеклону деле айта турган болсом, стекло 200 рубльдиги бар, 200 рубльдиги, 500 рубльдиги, эң жакшы, эң оригиналды 1000 рубльдан башталат. Даже улар, даже мына бурчунан деле уруп көрсөтөм мына. 100 000 сомдук телефон көтөргөндөн кийин ушундан эле бастырып коюш керек өзү. iPhone, бул iPhone 16нын немеси, стеклосу уже. 15, 14төргө дагы бар, 13. iPhone 11ден баштап iPhone 16 Pro Maxка чейин бар. Молодец, укам. Ишиң ийгилик. Канчадан канчага иштейсиз, ошондон айтып коелу. Саат эртең менен саат биз 11де ачып атабыз, кечки маал 10до жабып атабыз. Молодец. 11ден кечки саат 10го чейин иштеп жатабыз. Номерлерин коюп койдук, мына инибизге поддержка кылалык. Молодец, ишиң ийгилик. Кудай кааласа, биримдиктен, ынтымакта жүрөлүк. Калса дагы 1 сом болсо, өзүгө калсын, өзүгө калсын деген эле маселе, туугандар. Көрүшкөнчө. Мына чехолдорго жетишип калыңыздар, контакттар менен таратып, инибизге жакшы кабыл деп жазып коюңуздар. Кудай кааласа, айфондорду арзандарына, арзаныраак сиздерге коюп берип, окшоштуруп, жанагы кылып берет, арзаныраак кылып түшүрүп дегендей, телефондорду дагы ичине түшүрүп, окшоттургузуп берип ама. Ал бизде телефон ала турган болсоңуздар, стекло, чехол, зарядкасына чейин биз даяр кылып Кол берип, укам, ишиңе ийгилик. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.